Автор ар кандай адабий, музыкалык же кандайдыр бир көркөм чыгарманын, жалпысынан искусствого камтылган акыл эс чыгармаларынын жаратуучусу. Автордун эмгеги бааланышы керек. Мисалы, нанды сатуучуга төлөбөй алып кеттиңиз дейли, бул аракет уурдоо катары бааланат. Автордун чыгармаларын уруксаатсыз пайдалануу да дал ушундай. Авторлордун чыгармалары радиодон, телевидениядан, кафе, ресторандарда жана соода борборлорунда, мейманканаларда, спорт клубдарда жаңырат, театр иш чараларында да колдонулат. Бирок көпчүлүк учурда мунун баары авторлорго эч кандай пайда алып келбейт. Эмне кылыш керек? Авторлорго кантип жардам берсе болот? Бул жөнөкөй. Эгерде сиз жеке ишкер, менчик ээси, кафе, ресторан, мейманкана, соода борбору, фитнес клуб, сулуулук салону, телерадиокомпаниянын жетекчиси болсоңуз, анда Кыргыз Патент менен музыканы пайдаланууга келишим түзүңүз. Кыргыз Патент менен келишим түзүү менен сиз өлкөнүн, маданияттын жана чыгармачылык тармактын өнүгүшүнө чоң салым кошосуз. Ошону менен бирге авторлордун чыгармачылык активдүүлүгүнүн жаңы деңгээлге чыгуусуна жардам бересиз. Байланыш үчүн телефондор: 0312 68 16 98, 0999 99 85 05.